Алыстан, жакындан көрүп аткан биздин мекендештерге Машина Кейс каналы өз видеолорун тартууну улантууда. Жалпыңыздарга ассалому алейкум. Бул видеодо малолитражкаларды көрсөтөбүз. 7-май 2023-жыл. Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. Адаттагыдай эле ошол баасы такталган унааларды көрсөтөбүз. Азыр чекеден көрсөтө берели десек, билесиздер, могундай 90% баалар жазышпайт, сыр кылып калтырышып дегендей. Мына Гетц сурайынчы, ээси турат. Канча деп атасыңар? 450 000 сом, 2004, 1.4. Комплектациясын айта кетели: электро күзгү, так, анан алдыңкы айнектер электро көтөргүчтүү, кондиционер бар айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Гетси канча деп атат экен? 420 000. 420 000, бир аз кеми бар дейт. 2003, газ, бензин, газ дагы бар экен да анда. Жакшы. Мындай обвестер дагы бар экен. Так. Төрт айнектен электро көтөрүштө, электро күзгүлөр, отургучтардын жылытуусу жок экен, кондиционер бар, айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. 420. Пробег канча болуп калган? 222 000. Спарк баасы жазылып турат. Көрсөтүп коелу. 2012, 520 000 сом. Гетц сурайынчы. Гетц канча деп атасыздар? 420 000, 2005, 1.4. Туманиктер бар. Салон көрсөтүп коелу. Кондиционер бар. Спарк силерденби? Эси жанында көрүнбөйт экен. Эле могу жерде башкача түстө Спарк 2 турат, көрсөтүп кое береличи. Караңыздар. А силерденби? Жакшы. Комплектация жакшы окшойт, а? ЛТЗ 2018, кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб, коробка автомат, ачкысыз кирүү. Монитор бар, камера, бир зоналуу климат, мультироль, голосовой помощник, руль жылытуусу жана система предотвращения столкновений, круиз контроль, электро күзгүлөр, отургучтардын жылытуусу бар, проекция дагы бар экен. Жакшы, ошо максималдуу комплектацияда дедик. Баасы 8000 канча? 500 доллар. Мына ушул проекциясы. Иштейби? Проекциясы дагы? Бардыгы иштейт дейт. Жакшы. Түсү дагы айымдарга өтө жагымдуу болсо керек. Мындайды 100 Спарктан бирөөсүн көрсөңүз көрөсүз, көрбөсөңөр жок дегендей, а? Жакшы. Баасын деле примерно жакшы эле айтып атат. Комплектациясы жакшы болуп атат да. Ассалому алейкум. Канча деп атасыздар? 9,5 миң. Ушул Kia Morning. Сразу эле комплектациясынан баштап кете берели. Рулю кожа, круиз контроль бар. Бул жанда мультимедиасын башкаруу, старт, стоп, кондиционер, электро күзгүлөр, отургучтардын жылытуусу, антизанос жана контроль давления шин. Видеорегистратор, монитор жок экен, а? 2017, ушундай Морнинг болду. Дагы бир Спарк, LED оптикаларда, 2016, 9400 доллар. Мында да проекция бар. Урган жери жок да ошо. Могуда люк дагы бар экен, мынакей, жакшы. 19 000. 19 000 пробег дейт, аз го өтө, а? Камера, сонарлар бар, ачкычсыз кирүү, контроль слепых зон. Мында комплектациясы жакшы. Мына чындап эле пробегин жакыныраак көрсөтүп коеюн. 19 478 километрде көрсөтүп атты. Бир зоналуу климат, айдоочуда персоналдуу чыканак тирегичи бар. 9400 доллар деп атат. Ушундай Спарк болду. Рахмат. Багаптыр мен. Спарктар аябай көбөйдү. Джаз сатылдыбы? Маалымат кагазы жок экен. Сатылбады джаз. Кагазыңар жок экен да. Канча деп атасыңар? 800 000 сом, а? Жылы канча? 2006. Вариатор экен? Вариатор экен. Жакшы. Мейли, эми кагазын атайын койбосо, бир себептери бар, ошон үчүн жарыялабай эле коелу. 2005, дагы бир Джаз, көрүп коюңуздар. Так. Kia Carnival'дын жаңы кузовун да көрүп коюңуздар. Менен кошо. Жөн эле маалымат катары көрсөтүп коюп атам, караңыздар. Кооз чыккан чындап эле. Биз уланта берели. Морнинг. Морнинг силерденби? Канча болуп атат? 11,5. 11,5 миң. Так. Бул да комплектациясы жакшы экен. Мына люк максималдуу окшойт, а? Монитор, рулдун жылытуусу, бир зоналуу климат, круиз контроль, автофар, старт, стоп. Күзгүлөрүндө повторитель поворота бар, LED оптикалар. Чын максималдуу комплектация экен. Мындай куюлган дисктерде төрт дөңгөлөгү тең. Жайкы пробег канча болуп калган эле? 126. 126 000 километр. 11,5 деп атасыңар, а? Жакшы. Болду. Так. Анан соода кете берели. Могу Сонатага адамдар чогулуп калыптыр го. Жакшы экен. Канча деп атыптыр, билбедиңерби? 27 000. 20-й год же, да? Бензинби только? Бензин экен. Бензин экен, гибрид эмес. Жакшы. Ушундай ДН8 кузову. Кыйла адамдар топтолуп калыптыр, кызык болуп атат окшойт. Так, кете берели. Өзү түрдүү унаалар келип атат. Ар апта ар түрдүү унаалар. Кайсы каналдан, ака? Машина Кейдж каналы. Мындай Грандюр. Так, я биз мына Джазды көрсөтөлү, темабызга алыс кайтпай. 2004, 1.4 механика. Баасы канча болду Джаздын? 630 000. 630 000 сом. Айтмакчы, мындай обвестер бар экен. Электро күзгүлөр, жылытуусу бар, кондиционер. Мейли, суранып калыңыз. Могу SM Рено Самсунг канча деп атасыз? 13 000 доллар. 2017, кыймылдаткычтын көлөмү 2, газ экен да. Монитор жок экен да, монитор жок. Мына ушундай Кавасаки Самурай обвестер экен да. Лассетилер катары жака келип, Лассети канча деп атасыңар? А, иш. Канча деп атасыз, аке? 440. 440 000. Лассети. 2005, 1.6, Европа. Механикабы? Да, бир Лассети. Тез арада сатылат. 2004, 1.8, коробка автомат. 370 000 сом. 595 64 95 номеринде экен ээси. Так. Бери. Лассети канча деп атасыздар? 480. 480 миң. 2006, 1.6. Коробка автомат. Авангард эмес. Эле эски адамдар. Азыр эски адамдар. Универсал Лассети сурагандарга ушуну көрсөтөйүн. 2006, 1.8, механика. Канча деп атасыз, аке? 550 миң. 550 миң сом. Видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайк басып, комментарий жазып койгонду унутпайбыз.